Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар, урматтуу жердештер, урматтуу Миң Куштун жашоочулары, жашап кеткен инсандары, урматтуу, ардактуу жердештер! Кайрадан бүгүндөн баштап Миң Куш жергиликтүү радио станциясы өз ишин баштайт. Урматтуу жердештер, адаттагыдай эле бул радио станция жолугушуу учурунда, бир керектүү учурларда иштейт, аны билесиздер. Анда эмесе жакшылап көңүл буруп туруңуздар. Өзүңүздөр билип тургандай, туюп тургандай, биздин кереметтүү жолугушуубуз 3-октябрь 2026-жылы болмокчу. Урматтуу жердештер, келе жатат жакындап 1000 күнгө бергис бир күнүм. Бул 2026-жылдын 3-октябрь күнү. Кубанычтуу жолугушуу буюрган, жүрөк сүйүнүчкө толкуган күн. Жолугалы, жердештер, жолугалы, жолугушуп, миң кушумдан кеп куралы. Жолугушуу аземин утурлап, улам чын жүрөктөн алакан чаап кубаналы. Салам сага, касиеттүү миң кушум! Урматтуу жердештер, адамдын тили өзгөрсө, дили өзгөрөт дейт. Ынтымак бар жерде ырыс бар деген девиз менен ар дайым ниетибиз түз болуп, илгери үмүт менен жакшы күндү, жакшы күнүбүз бул 3-октябрь 26-жылды карай багыт алалы. 3-октябрь, 1000 күнгө бергис бир күнүм. Барабыз анда утурлап, жылмая күлүп. Көптөн күткөн жолугушуу жакындап. Салам айтам, салам сага, касиеттүү миң кушум! Жердештер, 1000 деген эң жагымдуу сан болот экен, ал сандардын төрөсү экен. Мисалы үчүн, сизге 1000 жакшылык, 1000 жылдык куда бололу, сизге 1000 таазим, 1000 мертебе рахмат жана башка ушул сыяктуу керемет сонун саптар бар. Ал эми куш деген көкөлөп учат, бийиктикке умтулат. Куш өзү пакиза, таптаза, сонун жаныбар. Мына ушундай сөздөрдөн куралган Миң Куш деген ажайып, сонун, кутман, касиеттүү жерибиз Миң Куш болуп саналат. Миңдеген жылдар бою куштарың көкөлөп уча берсин, миң кушум! Элибиздин уучу узарып, атак даңктуу, акыл эстүү уул кыздарыбыз өсө берсин. Миң кушум, сага 1000 таазим, 1000 таазим, 1000 таазим! Бар бол, миң кушум, бар болгула, миң куштук туугандарым, замандаштарым, агаларым, эжелерим, инилерим, сиңдилерим, бала бакырам, баардыгыңыздар аман болуңуздар. Дайыма жакшылыктарда, ушундай сонун жолугушууларда жолугушуп, амандыкта жүрөлү.